Мына, Азамат Каныбекович, мынакей эски забор. Мына буякта до конца, мына, көрдүңүзбү, до конца алып кетишкен. Мынакей эски граница. Мына эски граница. Могуда чыккан экенсиз, а? Заборду чыкканбыз, аны мойнубузга алабыз. Ооба. Карап, документте линия застройкасын коюп бергиле, макулбу? Мына тротуар жок, тротуардын үстүндө отурат. Жолду өлтүрүп атат да, туурабы? Ооба. Могу садикти көрдүм. Кудай кааласа, быйыл үстүн жабабыз. Такыр чыгып кетиппиз, кандай болот эми муну? Ал эл катарында, эл катарында. Ооба, эл катарында. Мен өзүм келип, өзүм кабар алып турайын. Эме, Самирбек Баевич, как? Жакшыларбы? Салам алейкум, жакшыларбы? Ишти баштайлыкпы? Здравия желаю. Кандай, жакшыбы, иште жакшы, тынч элеби? Салам алейкум, кандай, жакшыбы, иште жакшыбы? Так, мына көпүрө, сүйлөштүк көпүрөнү, э? Кандайсыз? Жакшысызбы, иште жакшыбы? Здорово. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Ассалам алейкум. Аба, кандай? Жакшысызбы? Демдүүсүзбү? Иштер жакшыбы? Кандайсыздар, ата? Алхамдулилля, шүкүр. Орозону. Жакшы. Орозону узатып алдыңыз. Ооз ачып алдык. Эми мындан да катуураак иштейбиз эми, Кудай кааласа. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ачыңыз. Могу заборду бияка алгыла. Көрдүңүзбү, забор? Ооба. Мына забордон берирээк турсун, жолду ачсын, макулбу? Мыналар колунан алып туруп. Ооба. Где-то бир 2 метр, 3 метр мына талбанын бери жагынан турсун. Жол кеңири, тротуар ачылсын, макулбу? Жарайт. Ассаламу алейкум. Кандай, саламатсыз, жакшысызбы? Мына, көрдүңүзбү? Где-то бир 5 метрдей чыккан да. Карап, линиясын коюп бергиле, макулбу? Кадастрдан текшергенде эме экен, 2 метр, 5 метр. Ну, карап көрөт. Карап көрүшөт. Эгер мыйзам чегинде болсо, эч тийбейбиз, маселе жок. Могу жерди порядкалаш керек экен. Так, ким эле атың? Иманбек. Иманбек, могу немеге Дөөлөт абага, түшүндүңбү? Батыраак бүтүрүп, мына жагына подпорный стенаны коюп, мына теректерди кыйып алып, подпорный стена кылып, кичине бияка жылсын, түшүндүңбү? Тете тегиз болсун. Мыяктан баштап, могу бурчунан кетсин. Макулбу? Тетиглер менен эме коюп бересиңер да, Азамат Каныбекович, э? Ошо, ооба, линиясын коюп берсеңер, ошо линия менен до конца барсın, макулбу? Мына. Мындай кетиш керек да, жолду ачсын. Түшүндүңүзбү? Тияктан жолду ачсын. Чакырдыңбы? Срочно келди. Ооба, жылдырат, ооба. Бекерден бекер эле турат, түшөт. Ооба, жылдырат, жылдырат. Ассаламу алейкум. Келиң. Кандайсыз? Ооба. Жакшыбы? Кандай, саламат? Жакшыбы? Ассаламу салам. Кандайсыз? Аба, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыларбы? Жакшы. Бала чака тынчпы? Төлөкөн аймагы жагында территориядан келдик. Сиз келет деп бул. Ооба. Ооба. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Орозорду Кудайга шүгүр. Ооба. бүтүрүп, Кудай кааласа. Кудай кааласа. Айтты, өткөрүп алдыңыздарбы? Өткөрдүк, жакшы, рахмат. Ай. Столба нарыраак. Ооба, столба нар жагында 3 метр. Мынау баняда алдындагы турган. Эй. Илгери курулган, мына Ооба. кирпичтен курулган. Мына, көрдүңүзбү, молдор да жылыш керек мына. Уруксат берсе. Берсе, өзүбүз куруп, ремонт беребиз. Уруксат беребиз. Бузукпу? Бузук. Бузсун, бузсун, мейли, жакшы болот. Өзүнө ошондой деп айтайлы. Ооба. Алдагы зданиячы, водоканал, а? Те бурчун алып, а? Мына канча соток чыгат могул жер? Я, 7-8 сотка барат да. Ооба. Жерде эме бар экен да, бирок арык бар экен да. Арык өтөт экен. Элдин көйгөйү кандай? Я. Тротуар жок. Тротуар жок, ошол. Тротуар менен эле болсо. Тротуар жок. Мына көрдүңүзбү? Мына линия застройки мынакей. Мына мурдагы эски, мына, көрдүңүзбү? Почти канча? 4 метр чыкканбы? Ушулардын баарын алыш керек. Мына тетиги линия застройки. Мына, көрдүңүзбү? Мына тротуар жок. Мына. Мына. Почти 5 метр чыкканда, көрдүңүзбү мына? Азамат Каныбек, көрдүңүзбү мына? Ооба. Тактап чыгабыз. Ооба, Оң жагы, тактап сол туруп, жагы, эки жагы. Ооба, лоток, тротуар, зеленый зона болуш керек, түшүндүңөрбү? До конца. Жаныбек эке, көрдүңүз, э? Чогуу келип, балдар менен чогуу иштегиле. Могу үйдөн чыгыптыр, а? Ассаламу алейкум. Кандайсыз, аксакал? Жакшысызбы, тынчсызбы, иште жакшыбы? Жакшы. Такыр чыгып кетипсиз, кандай болот эми муну? Ал эл катарында, эл катарында. Ооба, эл катарында. Так. Книжканы алып чыгайынбы? Я. Книжка керек эмеспи? Жок. Эмени, Замирбек баевич, көрдүңүз да, кадастр. Мына үйдүн бурчу, мына тетиги эмеге чейин чыккан, көрдүңүзбү? Ооба. Мейли, балдар келип линиясын коюп беришет, а? Мына тетигине линия застройка, көрдүңбү? Биякта тротуар жок экен да. Тротуар жок дейт. Олар баары чыккан. Мына, көрдүңүзбү муну? Тетиги туура салынган. Ошондон кете бир мына 6-7 метр таштап туруп, до конца кетиш керек да, тетиги, түшүндүңүзбү? Түздөш керек экен. А? Түздөш керек экен да. Ооба. Я. Линиядан ары. Бу мына опорадан ичинде. Ооба. Опорадан 3 метр ары болуш керекпи, экиби? 2-3 метр. 2-3 метр. Кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы, башкар тынчпы? Аман эсен. Айтып өткөн алдым, жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүңүз кандай? Кыйналбай атасызбы? Могулар баары чыккан, көрдүңүзбү? Сугат жерлердин суусу. Дуалга такаш керек экен да. Көрдүңүзбү мына? Биягы жеке менчик, биягы биздин жер, муниципалитет. Булар бүт баарын ачтыргыла. Макулбу? Иә, ооба, мына жерде алдырасыңар. Мына заборлар алынат. Ну, жазып беришет балдар келипчи. Азыр кирип, арыкты бир көрүп бересиз. Ооба. Жетип калды. Мына үй, мына. Ооба, мына. Арык 16 жерден бүтүрөсүз да. Башында миндик колодец, биягында баягы эл колодец коюп коюшкан да. Макул, көр, ачыңыз. Границабыз действительно чыкканбыз. Мына эски границабыз. Мындай көрүнүп турат. Азыр мына үйгө неме кылдыңыз да. Мына эски граница. Мына эски граница. Могу да чыккан экенсиз, а? Заборду чыкканбыз, аны мойнубузга алабыз. Баягы арык мына жерде. Мынанын түбү менен кетет. Сиз дагы өзүңүз келип бир ченеп берген. Бул жерге баягы труба койсок болбойт экен. Тазалап турган баягы лотокторду да коюш керек Бул да. сууну токтотуш кыйын да. Буну токтотуш үчүн каналды токтотуш керек. Себеби шлюздар каналда толук жабылбайт. Селдин суусу дагы ушул жерден өтөт. Мына ушул жерден. Мына трубанын башын көрүп коюңуз да. Ар жагына миңдик колодецтер коюлган дагы, энергия келгенде жетпей калып, мына ничке коюп койгон. Былтыр селден жыгач, бир нерселер алып келип кирип кеткенде, мына тыгылып калгандан анан жол качып кетет экен да элгечи. Бул жагы узкий болуп калган да. Бул Анан мындайынан жеп оборона. кетет. Улан, тетияк эме менен, МЧС менен келип көрүп кеткилечи. Ар жагы миңдик туруп, биягы кичинекей труба коюлуп калган экен. Макулбу? Ошону карагылачы, кандай кылабыз? Тарихтан бурулганда баягы целевой немелер барабыз да. Туура. Ау. Так, могулар да чыккан, көрдүңүзбү? Бүт эле баарды чыгып кетсин. Баары чыккан. Я. Баягы үйгө созбасак, баргыздан ичине кирип кетет. Ау. Үйүн бири көрүп, атандашы чыга берген экен да. Ау. Мына, көрдүңүзбү, мынакей? Замирбек Баишевич. Мына үйдүн створу, мына, көрдүңүзбү мына? Мына ушундан баштап үйдүн створуна эметесиңер да, түздөйсүңөр. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшы иштер, жакшы, булашкар тынчпы? Жакшы өзү. Кыйналбай атасыздарбы? Дагы неме кылып берсеңиз. Мынаны до конца Асфальт чыгып болгон коелу. эмес эле да. Асфальт болгон эмес, асфальт басып, кичине жолду карап берип койсоңуз, жакшы болот Болду, эле. түшүндүм. Азыр бир неделя ошол жерде жүрөбүз. Болду. Могуну бүтүрөлү эмелерди. Рахмат, рахмат. Э, жакшы. Так, могуларды карагыла. Көрдүңбү бурчту? Эме. Замирбек Баишевич, көрдүңүзбү мына бурчту? Мына бурчтан кадамдаңыз канчага чейин, тетиги створго чейин. 7 метр. Ай, карап эметкиле. Түшүндүңөрбү? Эме, Замирбек Баишевич, сиз архитектор, кадастр карап, документтер, линия застройкасын коюп бергиле, макулбу? Мына тротуар жок, тротуардын үстүндө отурат. Суу жакшы экен, суу агып турат экен, а? Суунун башы да берген. Ай. Мына кара, моягы чыккан. Анда бир эме болсо, бир убакыт болсо, келсеңиз, бир машина менен чыгып суга түшкөнгө да. Бүт кыдырам. Полностью айланам. Бир жерде калбайт. Бир жерде калбайт. Жок, баягы автомат. Ооба. Азамат Каныч, көрдүңүзбү? Ооба. Эми бул үйдү жаңы эле бүтүптүр. Мына жагына деле батат. Мына жагына деле баткыдай. Тротуар. Азыр менде тротуар кетиш керек бизде. Лоток, тротуар и зеленый зона болуш керек да. Ооба. Карайсыңар. Карайсыз. Могу явно чыккан, көрдүңбү? Тротуарда турат мына. Могу тротуарда курулган мына 124-үй. Тротуар жок. Балдар каяк менен басат эми, айтсаң? Жол менен басат. Жол менен басат да. Жол менен басат. Жол менен басат. Анан эме болуп атабыз. Өзүчө болуп айылдачы. Апа, кандай? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Отурасызбы демдүү? Жакшы, апа, жакшы. Балдар вообще чыгып кеткен, көрдүңбү? Ооба. Мына КамАЗдан нар жагы эме, Төлөйкөн карайт. Мына тургандан нарагы ошо мурун Кара Суу районуна карагандан кийин ата өткөнбүз. Ооба. Линия застройки. Ооба. Карайсыңар, коюп берип. Тротуар жок, жол менен басат да, балдар. Ооба. Анан бизде баягы кум карьерлер бар десеңиз, үстүдө. Алардын баарын КамАЗдар ташыйт. Эми чынында жаш балдарга коопту да. Ошо тротуар кылып койсо, мындай ар ким өзүнүн жолун жүрөт. Мына ушул жерден баштап уже Төлөйкөн айылдык аймактык башкармалыгы. Ооба. Так, могу жагынчы? Не, тротуар жок. Могу үйдүн бурчунан карагыла. Карайбыз. А? Карап. Ушу үйдүн бурчунан кетсе болгудай экен. Я. Эмени могу үйдүн бурчунан алып кеткиле. Как раз тротуардын үстүндө отурат. Саламатсызбы? Жакшысызбы? Мына жерде биз чекени алсак, мына жерде эгерде алып чыксак, үйүбүздүн алдында 4 сотиктен да. Азыр биз почти что бир 40 сантиметрден эле чыгып калыппыз жолгочу. Өзүнүн жеке жерибизди өлчөгөнүбүздөчү. Ошо кандай карап бересиз ошондой. Жок, карап берет. Мына архитектор, 40 кадастр. сантиметрден чыгып кетиппиз, азыр моюнубузга калат анан жылабыз. Эгерде Жок, 40 сантиметр. 4 сотик жер жашайбыз да, биз даже жылып кетсек, бизге эшикти ачып койсоңуз, жүрүңүз. Бирок бизге 40 сантиметрге салмаспы? 40 сантиметрге эметпейбиз. Просто бир көрүп чыккан го дейм. Ачкандан арынан мындай болуп калат да. Көрдүңүзбү? Ушунда кетиш керек. Жок, биз 40 ушул жерде чыгып кетиппиз да, эсептесекчи. Анан кийин азыр эми дальше бияка жыл десеңиз, эгер мына бизге биз колго алат экен да. Мына жагынан ход кылып коюңуздар. Мына эшикти бияктан кылып кое бериңиздер. Мына эшикти бияктан кылып кой. Ой, кенен экен го, толтура экен место. Мына бул жерден ход кылып коюң. Жаап туруп, бул жерден ход кылып кое бериң. Балдар келип ченеп беришет. Балдар келип ченеп беришет. Баардыгыбыз кандай, жакшысызбы? Баардыгы эме карап беришет. Мына жактар кең, мына жактарчы исключение неме кылсаңызчы, мына жактардан биз карайт, беребиз. Тротуарды андай болсо делечи. Карайбыз, баары. Балдар келип ченеп беришет. Кыжаат болбоңуз. Кыжаат болбоңуз. Чектер ошо бөлүнгөндө баягы Биздин биринчи үйүбүз ушул жерден башталат номер. Сиз домкомбу? Квартальныйсызбы? Эл башымын. Багалдай го. Мына мыналар да үйдүн бурчунан кетиш керек экен, көрдүңөрбү? Мына могулар баардыгы чыккан да. Бул жерлер баягы 6 соттен да берилет да, анан кийин эми мезгил илгери маалда алиги эме кылып жүрүшкөн да, бир эки үч эме кошуп чыгарып жүрүшкөн да, мындай айтканда, өздөрүнүн чөнтөгүнө ошодон арып кеткен. Просто азыр Жердин көпчүлүгү макул эле. Көпчүлүгү макул, көпчүлүк бөлүгүчү. Анан эми баягы эме эл экен да, ар кандай эмелер чыгып турат экен, пикирлер. Бир тараптуу кылайлы, эки тараптуу кылбайлы, бир тараптуу эле кылып койсок кандай болот? Анда булар тагын Неге атаңдашат. Алынбай атат, биз жактан алынып деп. Туура. Туура. Ошондой болот. 2-3 күндөн бери ошол Меникин буза береби дейт. бир аз неме болуп, кичине талкуу болуп группабызда. Жок, эки жакта тең алып кетиш керек. Жана абайы. Мыйзам ченемдүү кылып, мыйзам ченемдүү кылып, гос органдар өздөрү чийип берсе, ошого баш ийишет да, баары өзү сүйлөшкөндөн көрөчү. Бул жерде эмне маселе? Ошо тротуар да. Тротуарыбыз. Жана мен айтып Анан аткан маселелер. курулушу курулуп, детсадыбыз бүтпөй турат. Ооба, айтты балдар азыр. Газдын жарымы келип калган. Ошол. Бу автобусту алыш керек экен мына. Жок, булар даяр эле өстүп атышат. Булар баштасак эле даяр эле өстүп. Алып эме кылабыз деп атат. Эми орозо чыкты, катуураак иштеп, бүт тротуарларын бүтүрүп, лотокторун коюп. Коопсуздукту биринчи очередте орунга коюп. Баягы мектебибиздин курулушун. Жүрүп атат, ал жөнүндө кабарыңыз барбы? Ооба. Так, могу теректерин да кыйып алсын, айтыш керек. Элдин саны канча бул жерде? 7500. Охо, чоң айыл экен, 7000. Ошо Озгур боюнча, э? Мына аймактык немедеги. 360 кожолук бар да ушундай. 360, 365 кожолук бар. Так, кум карьер тетиякта, а? Ал биздин территорияда турабы же Кара Суубу? Кара Сууда, Кызыл Кыштак, Шаркы айыл өкмөтү. Бирок мына жол менен ташыйт, э? Ушул жол менен ташыйт. Ушул жол менен ташыйт. Жолду өлтүрүп атат да, туурабы? Ооба. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Кандай, саламаттар жакшысызбы? Кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Башка тынчпы? Кыйналбай атасыздарбы? Айттарды айттап. Көңүлдү көтөргөнү келдиңер. Жакшы. Кандай, жакшысызбы? Демдейсизби? Саламат. Ой, кандай, жакшысызбы? Жакшы. Өзүңүз кандайсыз? Жакшысызбы? Так, тетиякта азыр Кетип атып. Ооба. Ошол жерде мектепке киргиз, мектептен көрөсүз. Ооба, көрөм мектеп. Сел аккан жер бар да, ошол жерге жакшы адис жөнөтсөңүз МЧСтен, ошол жерде жол деле мындай кичине паска түшүрүшүбүз керек. Оборона. Сүрөш. Азыр эле эскертип коесуз. Диаметри 1 метр турбайбы, 11 метр. Мына МЧС. Айтыңыз, МЧС. Мына мектеп курулушу. Бул мектеп, а? Куруп атат ана. Өткөндө келип кеткен мен бу жерге. Бул мектеп. Мектептин жанында жер бар да, ошону эми ызы чуу болуп атышат. Жеке менчикке өткөн жер бар. Жеке менчикке? Карап берсин деп атышат да. Сөз көрсөткүлө. Саламатсыздарбы? Так, могу мектеп токтоп турабы? Жок, курулуп атат. Ушунун жанында жер боюнча маселе. Биягынан кирсе көрүнөт эле. Ал, 1 мүнөт, 1 мүнөт. Ким куруп атат эме? Акыл. Обулукс станциялар. Бул баягы АТР менен өткөндө калып калган. Акча бөлүнгөнбү? Акчалары бөлүнүп, республиканскийден укс, Обулукс. Так, эми биз АТРдин алган бизге өткөн да. Өткөн, бирок Обулукс ишти алып бара берет да. Кийин өткөргөндө бизге өткөрүп берет. Документально өткөрөт да. Так, Обулукс чакырыңызчы мага. А? Канча акча бөлүндү? Бир, и качан бүтөт? Мен тактап коеюн. Жылга бүтүрүп берсеңер. Ооба, мен Сентябрга деп атат. Ооба, мен өзүм контролго алышым керек да. Биздин территорияда туурабы? Чакырың. Уже Кара Суу эч кандай буга акысы жок контроль эткени. Саат бир 10га алып келиңиз. А, 10го эмес, 10го биз эме чыгып кетип калабыз, а? 10:30га. А, выездной. Обедтен кийин алып келсин анда. Саат 2лерге алып келсин. А, 2лерге алып келиңиз. Макулбу? Так, кайсы жерде эме турабыз? Жүрүңүз. Жеке менчик өткөрүп болгонбу? 2016 Төнөкөн айыл өкмөтү аркылуу сатылган. Ай. Эски мектебибиз да, бул баягы грензо гараж болгон. Могу жердиби? Мындан буягын баягы үлүштөн берген бирөөгө башка бирөө сатып алган да. Баягы жибектилик бирикмесиненчи. Маалымат бериңиз. Бул ошондо эме болгонбу? Соц объект болгонбу? Соц объекттин жери сатылды. Мурда гараж болгон экен. Соц объект болгон экен. Жибектилик бирикмесинен. Документ. Я. Гараж болсо, пром болгон экен. Я. Гараж болгондо атпайбы, пром болгон экен, промышленный жер болгон. Я. Өнөр жай тармагы дейт. Азыр биз карайлы, шеф, кандай өткөн экен, эмне болуп өткөн экен. А, Жибектилик бирикмеси деген болгон. Питомник. А, питомниктики анда айыл чарбада болушу мүмкүн экен. Азыр көрөлү анда. Азыр тактап, Ошого тактап, караган. тактап эметкиле, тактап бергиле. Юрист менен жеринен келип көрүп, эгер туура эмес приватизация болуп же болбосо жеке менчикке сатып бере турган болсо, сотко бергиле. Макулбу? Сотко берип, кайтып кайтарып алабыз. Мектепке кошуп коелу. Кара, мектепке ушунча бала окуса, тар болуп калган экен. Всё, түшүндүм мен. Так, эме на особый контроль возьмите, на особый контроль, макулбу? Мен өзүм келип, өзүм карап турайын. Эме, Замирбек Баевич, как курирующий строительство, өзүңүз келип карап турушуңуз керек. Түшүндүңүзбү? Бат, бат, бат. Ар неделе келип карап турушуңар керек. Сиз үчөөңөр, түшүндүңөрбү? Оболо эме кылса деле, укус кылса деле. Макулбу? Биз өзүбүз келип контролдоп турушубуз керек. А так жакшы эле, эжеке? Жакшы эле. Окуучулар бүгүн окууда. Мынау биздин мектебибиз начар болгон үчүн биздин окуучулардын баардыгы шаарга кетип калып атат. Жерде аз эле калып калып атат. Ошон үчүн жакшыраак андай көтөрүп берсеңер, бул жерде окуучулар калат да. Мына эжекелер. Шаарга деле батпай атат, аксакал, шаарга деле батпай атат. Жанагы. 1500, 2000 окуучу окуй турган мектепте 3500 бала окуп атат. Мындан чоңойтуп Ооба, бүтүп калса болот. Эң көйгөйүбүз азыр суу проблемасы болуп атат, ошо таза. Суу, тротуар экен бул жерде. Суу, мектептин өзү негизи суу жок азыр бизде. Сырттан ташып келип, мына уборщица азыр аябай кыйналып атат да, сырттан ташып келип атышат, анан бияктан киргизе албай атабыз да. Так, эмени, водоканал, Дөөлөт аба, могул жерден суун, Дөөлөт аке, бул жерде суудун кантип чечсек болот маселени? Суу кантип чечсек болот маселени? Суу өткөндөгү да. Өткөндөгү проектте ана жерге резервуарды курабыз, 1000ден 2ни. Ошо эки жака беребиз, где-то 2500 куб суу ичет экен булар, ошо жетет. Кантип чечебиз? Азыр жекече мектеп жөнүндө болуп атат да. Мектеп, мектепте азыркы күндө суу жок, вообще суу жок. Убагында кыйналып аткан. Азыр кыйналып, ал уборщицалар суу ташып. Бир емкость коюп туруп, водовоз менен берип турабыз, пока келгиче. Азыр мына емкость десек, бу жерден киргизе албайбыз дагы да. Мына жерде кичинекей эле тешиктерден кирип атабыз. Мына проход бар. Ушу проход менен эле кирип чыгып атабыз азыр. Проход менен чече албайм мен, водовоз берем, дайым суу ташып турат, пока суу келгиче. Емкость айыл өкмөт чечет, болбосо. Айыл өкмөт, Мирлан жок да. Так, ал чече албайт. Болбосо неме, кичине бир жер чукуп эле, бетон куйдуруп жасап. Жок, бизде емкостубуз бар азыр. Мына жерде бир 2 тонналык эмнебиз бар. Жетет. Емкость кана? Мына жерде турат бетонубуз. Ошону, бетон барбы? Ошо ичине куюш керекпи? Ошонун ичине куюш. Ичине куюш керек, ооба. Тазалап, дезинфекция кылып туруп, ошого куюп коебуз. Ооба. Канча күндө бир куюп турсун? Түгөнөр менен куюп турабыз. Ооба, сиз на контроль возьмите, видеоотчет. Мынау иштер боюнча дагы технадзор жиберип койсоңуз, сессионный поезд кетип атканын көрүп атасыздарбы? Ооба. Размерин карасаңыз, 10 сантиметр сессионный поезд кетет ушул жерден. Ооба. Ошону жибериңиздер, э. Керек, келет, баары келишет. Азыр саат 1ге чакырдым. Технадзорду чакырып коюңуз, а? Ошону текшерип турса, мына карасаңыз, уже иштери уже. Канча акча бөлүндү, качан бүтөт, подрядчик ким, баарын келип өзүм контролдойм, карайм. Өзүм карайм лично. Карасын. Саламатсыздарбы? Жана садиңер кана? Биринчи этаж курулган бойдон турат да. Мектеп болгондо, анан бизде баягы Накен Кашиев. Эски мектептин орду. Бергенде, анан бул калып кеткен. Ушу айылда мындай бир аттуу баштуураак, бир белдүүрөөк жигиттер жокпу? Мындай жок болду. Жок болду. Сиз бар экенсиз го. Мен болгондо чуркап элем. Сиз бар экенсиз го. Бул чуркадык, толтура жолчу. Могу эмне? Бул фабрика болуп курулган. Муну дагы детсадтын аянтына кошконбуз. Курулбай токтоп калган себеби мындай болгон да. Бул местный бюджетке кирип калган да. Республиканский бюджетке өтпөйт экен да, местный бюджетте курулуп калган нерсечи. Бул бир этажбы? Эки этаж. Эки этаж. Эки этаж. 25 миллион мектеп маалымат берип коет. 25 миллион сметный стоимость болгон. 2020-жылы проект кылышып. 4 миллион 600 жергиликтүү бюджеттен берилген. Ошо боюнча акча. Бул Кара Суу. Кара Суу. Кара Суу. Анан дальше республика бюджетке өткөрө албай койдук да такыр. Анан ошо боюнча 5 жылдан бери турат азыр. Мыйзамда ушундай экен да, местный бюджетти республиканский өткөзүш кыйын. Так, сен байчы караңызчы, а. Ушуну карап, жалко, дагы 2 жыл турса, мына 2 жыл турса, мына калканып калат. Ушунун качествосун карасаңыз, мына кургандарын. Ушунун качествосу начарбы дейм да. Так. Быйыл көтөрүп үстүн жаап коебуз. Кудай кааласа, быйылчы, быйыл үстүн жаап коебуз. Рахмат. Местный бюджетке киргизебиз. 10 мүнөт басайлы, э? Эметели. Ана мына водоканалга да киришибиз керек. Могу садикти көрдүм. Кудай кааласа, быйыл үстүн жабабыз. Кудай кааласа, быйыл үстүн жаап эметебиз. Ассаламу алейкум. Так, бул жерде тротуар жок экен. Көрдүңүзбү? Бул жерде дагы жок. Мына. Булар азыр кече сүйлөшүүнүн негизинде айтышты, даярдайбыз деп. Канча метрге чейин немесин чыгарып алайлы. Баягы чыгарып берсе, биз даярбыз деп атат бузгангачы. Азамат Каныбекович. Мына көрдүңүзбү муну? Ооба. Көрүп келатабыз. Ооба. Мында кечки. Эски створ көрдүңүзбү? Ооба. Азыр кичине 1 метр кошсо болот, кененирээк болсо макул. Жолду кичине кеңейтип. Ооба, жолду кеңейтебиз, ооба. Мына көрдүңүзбү, мына эски зас мынакей. Могу мыйзамды курган мынаны көрдүңүзбү? Я. Ошо мына мыйзамдуу курулган, көрдүңүзбү, мынакей. Эски эмес. Я. Эски орду. Бул эски орду. Бузуп жаңылаганда таң атам үй. Мына, көрдүңүзбү, мына. Ооба. Мына. Мынакей эски, мына, Азамат Каныбекович. Мынакей эски забор. Мына буякта до конца, мына, көрдүңүзбү? До конца алып кетишкен. Ассаламу алейкум. Так, могу канал кайсы канал бизде? 31. Акбура 31 каналы. Мына оор машиналар өтүп, мына көпүрө дагы сынып атат, мынаны караң. Мына жерден наркы жагынан. Наркы баш, эки баш уже эме болуп калды да. Бул тиги кум ташыгандар да, э? Основной ошолор да. Жана оор жүк ташуучу машиналарчы. Мына барьерлерди эл автотопто өздөрү жасаган. Өздөрү Мына башынан аягынан Уже сына баштаптыр, Мына караң, мына жерлер курайып калат, кайра толукталат. Жолдор жарылып атат. Могул жакта мыналар чыгыптыр, көрдүңүзбү? Зарык Башевич. Тет үйдүн створуна кетиш керек да. Жергиликтүү элдер баары эле колдоп атат. Кудай кааласа, заборлорду жылдырабыз. Мындай коркунучтуу жок көп эле. Ооба. Элдер өзү деле киришип атат. Өтө эле мындай эме жок экен. Жеңишбек Шарманович, мына асфальтты мына жерге чейин басып, будан буягы 1 километр 200 басылган да. Ошо бул жерге чейин. Бул 50-50 басылганбы же район басканбы? Бул неме, Минтранс баскан муну. Баягы 20-жылы. Шагылдар, оор таштар баары эле биздин ошо бизге сууну буруп берип атат да. Баягы бияка ашып кеткен. Все, азыр МЧС көрсөтөт. Жерди эле азыр МЧС улаңда жакшы түшүндүрүп берем. Алып эле койсо болду. Болду. Анан сел учуп эле өтүп кетет да. Болду. Бул турба бар эле. Турбага толуп көп жерден келип да селчи. Толуп калып ашып кеткен бул жакачы. Турба болбойт. Кольца да. Олор дагы болбойт. Кольца болгондон мурун. Лучше мындай кылып туруп бетондош керек. Түшүндүм. Болду, түшүндүм. Чоң эле укулан кылбасачы, кыра кетет. Болду, түшүндүм. Автобус батат, мына жерге 13 метрлик чоң машиналар өтүп атат. Берлер бетинде көпүрө кылып бир тегиздеп, бизге дагы ошо бир баягындай автобус алып келип берсеңиздер деген сураныч менен, арыз менен кайрылайлы деген оюбуз бар эле өзүчү. Азыр мындай кылып селодок кылып казып койсок, автобустар, баягы узун автобустар келип асылып калып атат да. Баягы эмеси диаметри 1 метрлик болгон трубалардан азыр бирөө даяр турат. Бирөөчү бери 11 метрчи мындай коюла турганчы. Турба нарактан келип шагыл таш токтоп калып атат да, дарактар келип токтотуп, оозун жабып калып атат. Болду. Тихо. Так. Эмени МЧС, сиз келесиз. Жанагы Айдарбековичти алып келиңиз. Чогуу көргүлө. Мага в обед доложите. Хорошо? Кандай кылыш керек, эмне кылыш керек, ал киши өзү билет, МЧС. Так. Бияка автобус жокпу? Жок. Мына маршруткалар каттайт. 109 деген. 109 деген маршрут каттайт эми. Жалаң эле местный балдар көпчүлүгү. Ооба. Саат мына 7ден кийин, 6:30, 7ден кийин чынында эч ким кайтпайт шааргачы. Шаардан келгендер кайтат. А шаарда калып калгандар уже саат 8ден кийин жөө жалаңдап. Автобус каттабайбы? Жок, автобус каттабайт. Автобус жанагы эмеден эле кайтат, троллейбус конечныйдан эле кайтат. Хорошо, эме Адилет, жазып койчу мага, напомнишь, эмени. Автобус боюнча кандай кылсак болот экен? Бир автобус алып келишкен бул жаккачы. Келгенде мына ушу ямалар эске алып, эме кыла албай калган. Оңдоп берсе келебиз деген. Келип мына немеге чейин барып келген, стоянкага чейин. Жолдун эмеси. Жолдун эле көйгөйү, анан мына тротуар маселеси болуп, биз баягында бири-бирибизди кайшылашып толбой калабыз деп. Ооба. Ошодон токтоп калышкан. Тротуар болбосо алар да жүрбөйт. Тротуар болсо жүрбөйт. Анан дагы окуучулар жолдо кеңейип кала турган болсо, шарт түзүлөт да. Анан дагы бир убакыт бөлүп берип эртең келебиз, убакыт. Дарыянын агымын бери карап буруп алган дачалар бар. Дарыянын нугун бери карап айылга буруп койгончу. Ошолорду дагы эртең келебиз. Эртең эме кылайлы, чогулуп алып. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Тийиштүү жетекчилер, коюлган тапшырма баарын өзүңөргө жазып алдыңар. Так, основной жумуш Замирбек баш сиздики, архитектор сиздики, кадастр Адилет сиздики, основной силердики. Бүгүн убакыт табып полностью линиясын коюп бергиле. Айыл өкмөт менен, айыл башчылар менен, сизди айыл башчылар менен чогуу келип, канча жылыш керек жазып коюп бергиле линиясынчы. И эмеге, айыл өкмөткө, айыл башчыларга айтсаңар, түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Жумушту баштап тазалай бергиле. Анан калган каткан эмелер, мусорларын, мусорларын баары өзүбүз келип алып кетебиз. Анан бул киши өзү келип заниматься этет. Так, эме, УКС, сизге эки тапшырма болду. Биринчи, мектеп боюнча, тетиги мектеп боюнча саат 1ге облукс чакырасыз, подрядты чакырасыз, канча акча бөлүндү, канча объем жасалды, и технадзор чакырып коюң, түшүндүңүзбү? Бул мектеп боюнча. Садик боюнча тоже план подготовить. Местный бюджеттен бир 5 миллион бөлөлү, 5 миллион. 5 миллион бөлсөк, үстүн жабып, терезелерин коюп койсок, кудай кааласа, кийин балдар өздөрү эле карап турбайсыңар, туурабы? Колдон келишинче. Жардам беребиз. Ооба. Жардам беребиз. Азыр үстүн жабып, эшик терезелерин коюп, шыбагын бүтүрбөсөк, балдар деле карап турбайсыңар. Бат бат бүтүрүп туруп эметебиз. Так, мына жер боюнча МЧСке тапшырма бердим. Автобус боюнча тоже эмени чакырчы, автобустун эмесинчи, сүйлөшөлү, кандай кылабыз. Эме болуп турган болсо, эмне үчүн автобус жүрбөй атат, калган маселелерди ордунан чечебиз. Дагы эмне тапшырма коюлду? Калган маселелер баардыгы айтылды. Эртең, кудай кааласа, анда ушул жерде жолугушабыз и дальше продолжим. Кана, ким бар? Ажеке, бата бериңиз. Урматтуу мэр, сизге Аллах Таала ыраазы болсун. Амин. Канча убакыттардан бери ушу элдердин кызматында жүрөсүз. Амин. Аллах сизден ыраазы болсун, Амин. сиздин үй бүлөңүзгө. Амин. Баардыгына Аллах тынччылыгын берсин. Амин. Аллах сизге ден соолук берсин. Амин. Ушу ар дайым элдин кызматында жүрөсүз. Амин. Аллахтан тилектешпиз. Амин. Эмне кааласаңыз, тилегиңиз Аллах Таала кабыл кылсын. Амин. Туткан орозолоруңуз кабыл кылсын. Амин. Сизге каалообуз ар дайым жакшылык, амандык. Амин. Аллах сизди колдогон болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан. Ажеке, президентибизге, Камчыбек Кыдыршаевичке бата берип коюңуз. Аллахым, ушул башчыларыбызга да Аллах Таала узун өмүр берип, ден соолук бер, Аллахым. Ушулар ушу эл деп, элдин кызматын кылып атышат. Аллах Таала көрүп турат ушул адамдарыбызды. Ушул адамдарыбыздын өмүрүн Аллах Таала узун кылмасын, келечектерин кең кылсын. Ар дайым ушул элдин кызматын кылып, элдин батасын алып жүрө беришине баардыгыбыз тилектешпиз да. Аллах Таала ушуларды колдосун. Тилеген ой максатын кабыл кылган болсун, кылган күнөөлөрү болсо, Аллах Таала өзү магфират кылган болсун. Раббана гфир ли ва ли ва лил муъминина яума якумул хисаб. Амин. Аллаху акбар. Болуп турганда, эртең учурашабыз.